Ассаламу алейкум амансыздарбы урматтуу мекендештер жалпы кыргызстандыктар көңүл буруңуздар бишкек шаарынын ылдыйкы тарабы ак айылынан сатыла турган үй бар экен дарегин мен сиздерге ушул чоң жолдон түшүндүрүп берем бул бишкек шаарынан аэропорт тарапка бараткан жол болуп калат мынабул тарапта аэропорт бул тарап бишкек шаарына келгендеги фучиктен келе жаткандагы жол фучик көчөсүнөн ылдый тарапка ушул көчө менен түшүп келе берсеңиздер объезднойдун кесилишинен өтөсүздөр ак жол посту болот ошол посттон өткөндөн кийин мына ушул айыл ак жол мурдакы аты раздольный болуп калат биринчи көчө абай деген поворот ага бурулбайсыздар андан кийинки эле молодежный көчөсүнөн оң тарапка бурулсаңыздар дал мына ушул үй сатылат участогу өтө кенен экен под бизнес аябай сонун жерде жайгашкан үй эгер кызыктуу боло турган болсо видеону түрдүрбөстөн көрүңүздөр мен сиздерге эми үйгө жакыныраак барып туруп көрсөтөйүн урматтуу мекендештер мен сатыла турган үйдүн астына келдим Көріп турганыңыздардай чоң жолдон бір 20 30 метр ичкериге кіресіздер. Бұл биз тұрған көше молодежная көчөсү жаштар көшесі деп дагы аталат А мына ошол молодежная көшесінен сіздер кірсеңіздер, оң тараптан биринчи салынған үй дал ошол үй сатуға қойылып атат Көріп тұрғаныңыздардай чоң жолго жақын а, бұл жерде мынакей көріп тұрғаныңыздардай теректер отырғызылған, балким парк же балким мындай бір муниципальный жер окшойт Мынау ушул линиядан кейін келе, Ә, молодежный көчөсүндөгү биринчи катардагы үй сатууга коюлуп атат ә, бул номерациясы боюнча молодежная төрт деп аталат экен ә, үйдүн номери дал мына ушул үй жыйырма сотық жер экен эки ә, китеп ә, бул жагында мынакей көрүп турганыңыздардай бош жер турат дал мына ушул үйдүн ээсине карайт экен эки кызыл китептүү үй ә, бир кожоюн көрүп турганыңыздардай мурда сеткамен менен тосулган экен бир курулуш башталмакчы болуп азыр эми сатуға қойылғандықтан бұл жерде азыр кайра тосмосун тұр. бірок үйдің өзінің тосмосы тосылып тұрады көріп турганыңыздардай жалпы жыйырма сотық жерде жайғашқан үй он эки жарымга он эки жарым мен эми сиздерге жакыныраак барып үйгө дагы маалыматты берейін суу свети бар көріп турганыңыздардай чоң жолго аябай жақын под бизнес жер экен мына ушул көріп тұрған жерге кааласаңыздар футбольный поле же болбосо чоң супермаркет балдар ойной турган бакча каалаган нерсеңиздерди салсаңыздар болот экен бул жерде бүт суусу свети бар экен мына ушул молодежный көчөсүнөн чыксаңыздар мектеп кийинки эле көчөдө болуп калат азыр эми ээси менен чогуу буюрса сиздерге көрсөтөбүз бул жакта мынакей негизги чоң дарбазасы андан сырткары көрүп турганыңыздардай жеңил унаа токтой турган Ә, навес дагы бар екен навестен өтсеңіздер гараж дагы бар үйдің асты көше тараптардагы аябай кенен көріп тұрасыздар машиналарды токтотсоңуздар ешқандай көшеге көчөгө мешать этпейт экен үйдүн ички ремонттору толук бүткөн бул көрүп турганыңыздардай төртүнчү даректеги үй молодежная көшесі төртүнчү даректеги үй жүрүңүздөр эми кирип бир сыйра тааныштырып чыга берели мынакей дарбазадан киргениңиздерде сол тарапта бир уна токтой тұрған орындық а бул жакта болсо мынакей гараж ичи сплошной чоң гараж экен бир он метргедей эки унаа батырсаңыздар болот бул жерге дагы мынакей навести кошуп жапсаңыздар үйдүн астындагы мынакей курук анан ә, машина токтотконго дагы жай бар экен жалпы үйдүн проектисин сиздерге түшүндүрүп айтып коеюн он эки жарым он эки жарым деп айтты бул жерде үйгө эки вход менен кирсе болот экен бул дагы вход менен кирсеңиздер болот наркы менен дагы кирсеңиздер болот азыр эми биринен кирип көрсөтөбүз мен бул жактагы кошумча курулуштарды сразу баяндап кетейин бул кей мынакей дарат дааратканасы ана майда чүйдө ушундай бақ тарақтары бар екен. Бұл жақта жана айткандай істерге гараж үсті жабык қысқасы жылу гараж деп екен. Бұл жағында көмір төгіліп тұр. жүрүңүздөр үйдү бірінші көрсетіп чыга берели андан кейін сыртты дағын кошуп көрсөтөбүз участок аябай кенен жыйырма сотох угловой жерде жайгашкан экен мынакей бұл жері азыр прихожка кире бериши үй болсо эки семья жашаганга өтө ыңгайлуу себеби эмнеге десеңиздер мен азыр бир көрсөтөм мына ушул азыр биринчи кирген эшигибиз бул бир үйгө кирет экен а нары жактагы биринчи көрсөткөн эшигибиз ал экинчи үйгө кирет экен экөө тең бир үйдө салынган бирок эки бөлөк чоң эшик эки семьядан жашаганга болот так сол тарабында бул жагында сразу санузел болот экен мынакей раковинасы сушкасы аристондору бул жакта душевой кабинка туалети қысқасы, стиральный машинкасы ә, бүт санузел бар екен. Ә, бүт паровой отопление да бул қайра кайра чоң эшиктен кірсек біріншіде бұл чоң зал хол болады екен мынакей коноктордун отура турган бөлмөсү ой эй ой, ойбой өтө сонун келиштирип салыптыр пластик терезелер паро отоплениялар мына чугунный батарейкалар коюлган екен, бұл чоң зал узун туурасы бир беш жарымга беш жарым же беш жарымга алты метр чыга турган чоң зал экен бул жагында телевизорлор коюлган бүт мынандай эски мындай бухарский стильде мына ушундай сонун оймолор так мындан өтсеңіздер, бұл сырткы бөлмөсү бир жатаканасы а ичинде дағы бір бөлме бар экен баякы ички сырткы бөлмө деп коет мына ушинтип ички сырткы бөлме болуп екі бөлме болуп тосылған екен. мынакей ичкиси жатаканасы а сырткысы тұрған бөлме. турган бөлмө біз сіздерге биз сиздерге наркы үйгө өтүп жана башында айткандай эле екі башка эшиктен кірсеңіздер да болады. анан мына чоң эшиктен киргениңиздерде эле оң тарауыңыздарда кухня болады кен ушул кухнядан эле түз өтсөңүздөр наркы үйгө өтүп барасыздар мындайча айтканда эки семья кенен бөлөк бөлөк бир үйдө жашаганга дагы мүмкүнчүлүк бар бул жагында раковинасы газ плитасы холодильниктери кыскасы эмнеси калат эмнеси кетет ээси менен сүйлөшүп такташып аласыздар бул жагында паровой отопление прямой труба экен мынакей аябай жакшы күйөт үйдүн ичи азыр учурда жылуу так кийинки эмеге өтөбүз бул жагы жанакы сырттан кире турган тарабы болуп калат мынакей сырттан кире турган эшик бул жерде өзүнчө прихожкасы өзүнчө бұт чечме киім чечмелери болады екен анан бұл эшиктен кирсеңиздер эле оң тарапка наркы эле үйдүн эле зеркальный варианты ошондой эле проект бул жагында дагы мынакей чоң зал бул жагы а нары жагында кайра эле катар эки бөлмө болуп калат экен мынакей чоң зал үстү натяжной потолок болуптур жандарына софиттер коюлган бул жагында чоң терезе поро отопления мынан төшөтсөңүздөр бул жагында болсо бир бөлмө ішінде жанагындай эле экинчи бөлмө болуп калат экен жүрүңүздөр ичинде дагы бир бөлмө бар экен наркы эле комнаталар сыяктуу эле туурасы бир эки алтымыш эки жарым узуну бир төрт метрге жакын бөлмөлөр үстү гипсокартон эки тепкичтүү болгон чырактары коюлган точкалары коюлган паро отоплениялары чугунный батарейкалар бул жакта эки этаждуу эки ярусный деп коебуз кроваттар экен мынакей эми жүрүңүздөр сыртка чыгып башка курулуштард дагы тааныштырайлы айта кете турган нерсе бул үй сырты көрүп турганыңыздардай силикатный кирпич полный кирпичтен салынган анан могул потолоктун үстүндө плита перекрытие болгон экен экинчи кабатты дагы салса болот дейт ээси эгерде улантып чоңураак дагы үй кылам деген болсо экинчи кабатты дагы салып алса болот экен жүрүңүздөр эми мен сиздерге чыгып сырттагы кошумча курулуштарды көрсөтөйүн алыстабай туруңуздар урматтуу мекендештер бул жакта участок аябай кенен экен мал жан кыласыздарбы же болбосо бизнес кыласыздарбы бак дарак кыласыздарбы кыскасы бүт участок жетет экен мынакей бул жагында навес көмүркана бул жагында мынакей кирпичтер дагы бар экен жүрүңүздөр эми кошумча курулуштарды көздөйлү бул үйдөн өтүп эле бул жакта навес же очоккана же малкана кылса болот экен мынакей бул жакта светтери шиттери эми あ... сиздерге үйдің басын айтайын үйдің басыны 150 элүү доллар сұру атыптыр нақ қызыққандар келіп келіп сүйлөшсүн дейт баасын берем деп айтты ээси бұл жакта мынакей бақтарақтар дарактар майда чүйдө болса те тээтиги башына чейин барат экен жалпы 20 сотық деп түшүндүрдүк бұл жағында жанакы плита плитадан ары бір 10 метрдей участок бар бұл жағында болса мынакей кладовкалары бурчунда навестер бар экен бул жагында да навес кирпичтен салынган ә, бул жанакы навес үйдүн азыр түштүк тарабынан көрүнүшү бул жак тарабы күн батыш тарабы урматтуу мекендештер кайталайм баасыны жүз элүү миң доллар сурап атыптыр чоң жолго жакын бизнес кылганга ыңгайлуу деп ә, түшүндүрдү ә, бул жактан болсо дагы бир кичинекей барата бар экен бар кааласаңыздар балдарыңыздарга үй салып берсеңиздер болот жанында участокк кааласаңыздар өзүңүздөр бизнес кылсаңыздар дагы болот экен жыйынтыктайбыз 20 сотух жери менен мына ушул он эки болған үй сатылат суусу светі бар под бизнес участок басы 150 элүү доллар документтері бары тағы экен ээси чалып түз сүйлөшүп байланышып көрөсүздөр мына үй сатылат